Ысык Көл районундагы Өрүктү айылында ишке кирүү алдында турган тигүү цехи айылда жумуштун жоктугунан үйдө бош отурган кыз-келиндерге чоң колдоо болчудай. Үй ичинде анча-мынча тикмечилик менен алектенип жүргөн айымдар чогулуп, тигүүнүн кошумча ыкмаларын үйрөнүп жатышат. Айрымдары дароо өздөшүрүп жатышса, кээ бири заманбап жабдыктарга көнүгүү менен алек. Жумуш ордубуз жок болчу, мына кейин бизге жумуш орун түзүп берип, аз да болсо дагы иш менен алектенип атабыз. Үй бүлөбүздү, бала бакчабызды бакканга сатсон мүмкүнчүлүк болуп атат бизде. Борбордо ири тигүү ишканасы бар Бермет Аскарова жергиликтүү бийликтин айылдагы айымдарды жумуш орду менен камсыздоо сунушун четке каккан жок. Анткени баштапкы 5 жыл цех жайгашкан имаратка ижара акысы бекер, жылуулук жана башка зарыл болгон шарттар түзүлмөй болду. Айыл өкмөтү тарабынан ушул эски имаратты оңдоп түзөө иштерине жеке ишкерлер колдоо кылып, жаңы ремонт иштери жүрүп, анан ишке берилип жатат. Биз тараптан баштапкы жылдарында арендасын бекер кылып, ушундай жеңилдиктерди берип жатабыз. Андан сырткары ушул цехтен буйрса алдыдагы жылдарда айыл өкмөтүбүздүн бюджетине дагы жакшы киреше булагы болот деген ишеничтебиз. Ал эми Түп айылындагы тигүү цехинин иштеп жатканына жарым жылга жакындап калды. 15 жылдан бери Кыргызстандын тигүү тармагынын алдыңкы ишканаларынын сап башында турган салкын жоопкерчилиги чектелген ишканасы эми Көл өрөөнүндө өз филиалын ачып иштетип жатат. 123 адамды жумуш орду менен камсыздаган текстиль өнөр жайы учурда жылуу кийимдерди тигип экспортко чыгарууда. Бизде тигилген продукция бул в основном ЕС алкагындагы мамлекеттерге экспортолот. Россияга, Казакстанга, Белоруссияга кетет основном. Азыркы күндө бүт эле заказдар бул кышкы ассортиментти тигип атабыз. Биз ортодо срочный заказыбыз болуп атса, азыр куртка тигип атабыз. А так биз өзүбүздүн заказыбыз боюнча баягы трикотажный изделия, белевой ассортимент в основном тигебиз. 2001 жылдан бери өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келе жаткан Бишкек шаарындагы Азияр кийим тигүү ишканасы Жетиөгүз районуна бөлүмчөсүн ачты. Жергиликтүү бийликтин колдоосу менен Ысык Көл өнүктүрүү фондунан пайызсыз насыя берилип, ушул тапта айымдардын бардык кийимдерин чыгарып, Орусияга экспортталып жатат. 300 кишилик фабрика ачтык. Азыр данный момент 100 киши иштеп атат. 100'ге жакын иштеп атат. Бардык айылдардан көбүнө эле үйрөнчүктөрдү, эч нерсе билбеген швеялардын баарын, кыз келиндерди алып келип, үйрөтүп, иштетишип, акча таап башташып да, уже айлык маяналары деле жакшы болуп калды буюрса. 5% кредит берилип атат. Бул жактардан айыл өкмөттөр жардам берип атат, акимият жардам берип атат. Колдорунан келген бирге ачылганда аябай чоң салымдарын кошушту. Аксуу районунун Чолпон айылына ачылып жаткан бул чакан цех 55 адамды иш менен камсыздай турган болду. Ишканадан чыгарылган кийимдер Кыргызстандын, Россиянын, Казакстандын базарларынан орун алат. Жакынкы убакта тигүү ишканасы өз бөлүмчөлөрүн облустун дагы башка 2-3 айылында ачуу пландары бар. 2014 жылдан бери ушул иш менен алек болуп келатабыз. Анан ушул быйылкы жылдан баштап, жылдын ортосунан баштап ушул Каракол Жаңарак айылына, Караколго жакын Жаңарак айылына 200 кишилик чоң бир ишкана салып атабыз, уже ал бүтүп калды. Анан ушул Чолпон айылына 50 кишилик ушул ишкананы ачтык. Анан келечекте ушул жакын карада Каракол сапкозго ачкантабыз, Арленнеге ачкантабыз буюрса. Ушуну менен Ысык Көлдө быйылкы жылдын эсебинен облустун райондорунда ачылган тигүү цехтеринде эле 600 чукул жумуш орундар түзүлүп калды. Жыл жаңыраар менен аймактын дагы 4 районунда жеңил өнөр жай ишканалары ачылуу алдында турат. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24, Ысык Көл облусу.